Агайым туугандар, эми шамал болбосо, теректин башы кыймылдабайт дегендей, азыр сиздердин үйлөнүү тоюңуздарды өткөрөбүз дейт. Агайым туугандар, эми тамада бар, ырчылар толтура, сцена даяр, экран бекер коюлду, туурабы? Бүт. Алмаз, кыз Сайкал, бактылуу болго, келиңиз. Келиңиз, эки жаш. Алмаз мырза, келиңиз. Мына, жакшылап даярданып алалы, тойго даярданалы. Келиңиз. Азыр кадимкидей эле мен бул жактан чыгып баштайм. Куда, кудагай, главный куда болуп Төтөмүдүн байкем отурат экен. Качан уча тартат экен мага деп. Байкем, сиз куданын образында отурасыз. Анан жана аябай эркек, капризный кудагый болуп, кудача болуп Айгерим Расул кызына кол чаап койсоңуздар болот. Бай кудагый болот го. Эң кечигип Лексус менен келип, "Бүгүн тойду эрте баштап койдуңарбы?" деп 9да келип алгандарчы. Ошол Айгерим отурат. Жана ар бир кудагыйдын жанында сулуу подружкасы болот, ошол Гүлназ Чыныбек кызын деп коелу. Гүлназ Чыныбек кызы жана мас жезденин подружкасы деп коелу. Эки жаш жар жар болот. Негизи мындай ордуңузду алмаштырып алсаңыз болот. Сол жагыңызда айым турат. Анын дагы өзүнүн бир улуу философский мааниси бар экен. Эмне үчүн бул тарапта турат? Анткени тияктан жаа менен ок атса, жүрөккө тийбей, аялыңызга тийип калсын деген экен да. Санжар мырза, эми той тойдой болгон жакшы, туурабы? Албетте, тойдун Калпакты кийгизели. Ак калпакты кийгизели, кол чаап койсоңуздар, туугандар. Так, ак жоолукту салалы. Алдыга, алдыга, алдыга. Алдыга. Алдыга келиңиз, эки жаш. Чач бузулат да, чачым бузулат да дейт, туугандар. Алмазга кол чаап койсоңуздар. Ке, балам, бүгүн эме бизге күйөө бала болуп калыпсың. Өмүрүң өткүчө отун жардыралы сага. Кол чаап койсоңуздар, туугандар. Ана, караңыздарчы, Алмаз, кыз Сайкал, бактылуу болгула, секеттер. Руслан, эки жолу байла, эки жолу байла. Кармашкан колдор үзүлбөсүн деп. Кандай ыймандуу келин болуп калды, караңызчы. Ай, соп сонун, соп сонун. Жалпы бүгүнкү атайын тойго кыргыз шоу бизнес өкүлдөрү келип турат. Жалпы өкүлдөргө үч ирет ийилип салам берип коелу. Кудай жалгасын. Кудай жалгасын. Кудай жалгасын. Бу күйөө бала аябай өзүн сезген күйөө бала экен, кичине эле эңкейип койду, катуураак эңкейбей койду. Мына. Кана күйөө бала? Мына. Дагы бир жолу. Дагы бир жолу. Дагы бир жолу. Качан эле дагы Алмаз үчүн жүгүртмө керек, туурабы? Азыр мындай кылабыз. Жар чыгармасы болот. Кыска, кыска. Экөөңүздөр тияктан жанагындай уялып, мындай чыккандай болот го. Ошондой чыгып болсоңуздар, элдер кол чабат. Макулбу? Келиңиздер, бул тарапка турабыз. Анда эмесе кеттик. Кутмандуу кушуба кечиңиздер менен, куда кудагыйлар. Тотомидин куда, саламатсызбы? Кудагый, саламатсызбы? Баары жакшыбы? Азыр салат келет сизге. Азырынча той ээлери менен урушпай туруп туруңуз. Баары бар. 50 грамм дагы куябыз. Ат дагы келет, баары сонун. Анда эмесе сиздердин дүркүрөгөн кол чабыңыздар менен 15 жылдан бери күтүлгөн той келип жетти. Эл айтты эле, качан, качан, качан? Мына бүгүн биз эки жаштын үйлөнүлпөт тоюн ачык деп жарыялайбыз. Кол чабуулар. Жагымдуу жакшылыкта элге жар салып, жар-жар чыгармасынын астында Алмаз менен кыз Сайкалды тосуп алыңыздар. Кол чабуулар болсун. Типа мен алып кирип атам да. Эй, сен Гүлзат Байзаковасың. Эй. Жана толкун париги менен шалкан гана. Жок да ушул. Кошулушуп эки жаш жут болуптур жар-жар, кубанышып эл журту кутконуптур, эй, жар-жар. Толкуп келген мейманга той баштайбыз жар-жар, болушунча. Куда, кудага, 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 эй, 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 эй. Мына капризный кудагыйга, кудагыйга, кудагыйга да, эй, эй, эй. Так, так. Жаштар барбызбы? Ай, баракелде, баракелде. Сонун болду. Биякта эң эле жыргаган Алмаз болуп атат, калыңы жок эле резко жар-жар болуп кетти, э? Мен эконом болбодубу деп турат. Эми албетте эле тарс эткен баары тамаша, жаратканым жакшылыктарды насип этсин. Ушул алгачкы дуэтибизге кол чаап койсоңуздар, туугандар. Жылмаюу бул садака дейт, туугандар, жылмаюуну унутпаңыздар. Жана кетпей жок, кетпей жок, сиздердин биз ардак грамотаңыздарды ыйгарып коелу. Кол чабуулар. Ардак грамота кут болсун. Сүрөтчүлөргө көңүл бурабыз.